Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, ишкерлер, Талас тургундары! Мен сиздерге Алтын курулуш компаниясы курган ушул беш кабаттуу домдун подвалы сатыкка чыгып атат. Ошол подвалды мен сиздерге жарыя кылып берем. Дарегин билбегендер болсо, мен айтып коеюн. Бул көчө Фрунзе көчө. Фрунзе көчө менен Панфилова көчөнүн бурчунда десек да болот. 59-кварталдын эле күн батыш тарабы. Баары кирип жашап жатат бул жакта. Ушул домдун эгер подвалы кызыктырган болсо, кандай бир иш кылганга, анда көрүңүздөр, эки вход бар. Жалпы, туугандар, 390 квадрат. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, размери 12ге 32, болжолу 390 квадрат. Эки вход бар. Кааласаңыздар, эки бөлүп да сатсак болот. Ортодон бөлө турган болсо, эки входко ылайыктап бөлүп сатса да болот. Баасы келишим түрдө. Караңыздар өзүңүздөр, центрге жакын. Бунун ичи жылуу болот. Складкабы же фитнес борборгобу, кыскасы, кандай идеяңыз эгер ушул подвалга туура келсе, жакса, анда төмөндөгү номерге чаласыздар. Видеого лайк басып коюңуздар.